2016 жылы мошенниктер келип алып аракет болду. Таптакыр жанын тындырбайт. Түн келет, күнү күндүз келет. Элдерди кирип коркутат, түртүрөбүз дейт. Подделка жасаган. Буга кимдер жардам берген? Буларга РОУДнын сотрудниктери жардам берген. Следовательдер, милициялар жана башкалар келип коркутуп келген бизге дагы. Жокко тартылып берсин, элдин баарын бодарат этип, тиякта уже кандай өтөргөн болуп турат. Assalamu alaikum урматтуу Эркин Тоо мамлекеттик расмий гезитинин YouTube каналынын көрөрмандары. Сиздердин назарыңыздарда журналисттик иликтөө көрсөтүүсү. Урматтуу президент Шадыр Нуркожоевич, урматтуу Ташиев Камчыбек Кыдыршаевич, сиздерге кайрылуумдун себеби биз ушу тынакта жер үстү алып 2005 жылы андан да кем калганбыз. Аны алып койгон бизе тебилип кеткен. Кайра жүгүп жүрүп, кайра жаңылып, кайра эле баягы захват. Анан кийин акимге барсак, кайра трансформация жасагыла деди. Трансформация жасаганга биздики деген карапайым эл кыйналып отуруп бүтүрдүк. Бирок Чудинов такыр кол койбой койду да. Таптакыр кол койбой койду. Бүт бизнесмендер жүгүрүп кетти, акча берип кол коюп кетишти. Биз кала бердик. Ошонун баары деле кийин чогултуп бердик. Бирок согуш чыгып кетти. Анан кийин урам президенти күтүп отуруп, диктатор болуп келсе, президент кол койбой койду. Аманбек Атамбаевич. Анан кийин берки Сооронбай Жээнбекович кол коюп берди, дагы согуш чыгып кетти. Анан Садыр Нуркожоевич келгенде баары жашынакай илетип татынакай болуп, мына документтердин баары түз таза, чын белгиси менен таап иштеп эметкенбиз. Бирок бизде 2016 жылы мошенниктер келип алып аракет болду. Таптакыр жанын тындырбайт. Уже жүрөктөр оор болуп калды биздики. Простой карапайым элдер. Мен суранаар элем, ушуларды кантип таптакыр тартипке тартырбайт. Бизде жок да. Сокулук районунун Карабай Сапарлиева Дамира деген бир жарыктык кыз бар да өмүр бою түрмөдө отурган. Ошонун туугандары муну деген бизге суранып, Абылдаева Сагипа деген келген. Биздин жер ошо кетип атканда тияка. Меники да кетип калыптыр деп. Биз билбей ага кошулуп алып, ана мынакей мондай кыйналдык, аябай кыйналдык. Мен суранаар элем, чечип бериңиздер, ушу Сапарлиеваны, Касымованы, Абылдаеваны жокко тартылып берсин, элдин баарын бодарат этип, тиякта уже кандай өтөргөн болуп турат. Элге келип тийишип, үйүңөрдү түртөм деп, эч бир жасалма документи. Биздики бүт таптаза. Кандай кылышыбыз керек? Али жок, сиздерге кайрылып атам мен. Айланайын балдарым, жардам бериңиздер. Башка эч жакка калбай калды. Документтер бүт таза, бүт инстанциялардын баарын өткөнбүз. Бүт биздики 2009 жылга чейин мораторий жарыяланганга чейин өтүп кеткен. Дагы депутаттар коюп берген берген. Мына жаңы закондо деле турат, которые в силу вступили до 2009 года. Бизге деген мындай эме не распространяется деп баары таза. Алик Жунжалиев кабыл алган, аябай ыраазымын балам, документтериңер таза экен деген. Бияктан Ренский районго кайрылдык. Шакиев жакшы бала экен, жакшы кабыл алды. Акиматта деле жакшы мамиле, бүт жакшы, Кудайга шүгүр. Комиссияны күтүп атат. Ушу Касымова Насанан Берлине мен элим кызыл китеп ала албай атат. Аябай жинделип эл жарылып турат. Кан төгүлүп кетет го деп корком. Айланайын, жардам бериңиздер. Мен суранарым ушу. Китептерибиз бүт жакшы таза, бүт документтерибиз таза. Мүнүшелердин атынан келдим, мына же ооруп келбей калбады. Жүрөгүнөн инфаркт болду. Жабаң ушунун айынан аппарат менен дем алып атат. Саламатсыздарбы? Мен Самбаева Айшагүл Бейшенбаевна. Мен да бул эженин кошулат элем. Себеби мен дагы менин жолдошум Садыралиев Бакыт Жолборсович. Ошол жолдошума берилген үлүш жерлердин ээси болгон. Мен жолдошум оорулуу биринчи группада инвалид. 21 жылдан бери ооруда жатат. Мен айтайын дегеним, 2016 жылдан бери Касымова Алия деген бир жаран келип бизге деген ушу тынчтык бербей атат. Биринчи линиябыздын элдери кызыл китеп ала албай атат ушу күнгө чейин. Садыр Нуркожоевич келип кол коюп бергенден бери биздин элибиз аябай сүйүнүп, мына кызыл китеп алып баары тынч болуп отурганда 16 жылдын китебин көтөрүп алып, подделка китеп менен келип, мына биздин элдерди абдан бушайманга салып, кыжаалат кылып атат. Себеби ал келип түн келет, күнү күндүз келет, элдерди кирип коркутат, түртүрөбүз дейт. Ак Ордо 3-төгү түртүлгөн үйлөрдү айтып, ошол Ак Ордо 3-төй болосуңар дейт. Бизде деген жаш балалуу үй бүлө бар, оорулуулар бар. Бизде мен дагы ушу элдин атынан, үлүшелердин атынан келдим элем. Садыр Нуркожоевич, Камчыбек Кыдыршаевич, ушул мошенниктерге бир чара көрүп, бир мыйзам чегинде жазылап беришиңерди өтүнөт элек. Себеби деген канчалык мына экспертизадан такталып чыкса дагы подделка экени, сот чечими бизге деген тактап
ушулардыкын жокко чыгасын деп чыгып берип атса дагы ошого дагы эме болушпай, көңүл бурушпай, кайрадан бул эженин атынан калган элдердин атынын үстүнөн арызданып атышат. Сокулук районунда биз буга чейин биздин следовательдер, милициялар жана башкалар келип коркутуп келген бизге дагы. Ошол Касымованын жер баскынчылардын атынан келишип бизди коркутуп келген. Ушуга чейин дагы коркутуп атышат. Ленин районго өткөндөн баштап, шаарга өткөндөн баштап кайра биздин үстүнөн дагы эле арызданып жүрүшөт. Биз болсок ошого кайрылат элек, ушуларга бир чара көрүп, бир жыйынтык болот деген ойдомун. Жакшы бир чара көрүп берсеңиздер болот эле. Себеби деген бизде жалаң карапайым элдер отурат. Биздин документтерибиздин баардыгы таза. Биз деген өзүбүздүн ак эмгегибиз менен алган жерлерибиз булар. Биз аларга деген биз берген эмеспиз. Алар ушундай калп жол менен, мошенничество менен эметип жүргөн элдер экен эми. Аларга да бир чара көрөт деген ойдомун. Ошого бир сизге мындай суроо болуп атат да. Сиздердин жериңиздер бар деп атпайсыздарбы? Эмне менен далилдеп атасыздар өзүңүздөрдүн жериңиздер бар экенин? Биздин документтерибиз мынакей. Эң биринчи алган кызыл китебиз бар. Бул 2005-жылдары алган китебиз. Бул китепти алганда биз 2005-жылы революция чыкканда ал жерибиздин баардыгын басып алышкан элдер. Көргөнсүңүз кандай китеп? Бул китебизди бул 2005-жылга чейин чыккан. Мынакей. Бул биринчи алган китептерибиз. Муну басып алгандан бул өкмөткө өтүп кеткенден кийин биз кайрадан дагы китеп алдык. Сиздерге мамлекет кайрадан үлүш жериңиздерди ооштуруп алмаштырып берди. Ооштуруп алмаштырып берди Сокулук районунан. Анан биз мына ушул китептерибиз мынакей. Ушул Сокулук районунан алган китептерибиз. Ушул биринчи алган китептин ордуна. Ордуна кайра ошол үлүш жериңиздердин ордуна кайра жер берди. Кайра жер берди. Ал жериңиздерди кайрадан калктуу конуш категориясына өткөрүү үчүн трансформациядан өткөрдүңүздөр. Ооба, өткөрдүк. Бүгүн өткөн күнү алар эмне деп талашып атат сиздин жериңиздерди, силердин жерде? Бул биздин алган китептерибизди алар деген 2016-жыл менен ушундай эле кыз жашыл китеп жасатып алышкан. Кантип? Жасалма түрүндө деген биздики мына экспертизадан биздин Караульник Ольга Михайловна дегендин китебин сатып алдык деген негизде алар деген госрегистрден китеп алышкан. Ошону экспертиза далилдеген алардын жасалма жол менен? Ооба, далилдеген мынакей. Көрсөтүңүздөрчү ошол далилдерди. Бир эмес 3 жолу далилденип чыккан. Караульник Ольга Михайловнанын колу эмес. Мынакей. Караульник Ольга Михайловнанын колу менен коюлган эмес, бул башка кишинин колу деп экспертизада такталып турат. Эксперт далилдеп атат, Далилдеп атат. Сот дагы бияктан Лендик райондугуна келгенде административ сот дагы биздин тарапка чечип берип атат. Бул эменики Караульник Ольга Тихомирова Надежда Михайловнанын ана түнүн административ доаразы канааттандырылсын депчи. Мынакей. Чечим чыгарып атат. Бүгүн эмне маселе болуп атат? Сот чечим чыгарып атса, экспертиза далилдеп берип атса, эмне маселе болуп атат? Дагы сиздердин үстүңүздөрдөн арыз жазып кайрылып атышабы булар? Эми ушул баары далилделип чыгып атса, алар кайра биздин үстүбүздөн кайра арызданып атышат. Себеби дегенде Сокулук районунан Лендик райондук каралгандан кийин алардыкы бүткөн да. Сиздердики демек биз мындай түшүндүк, Тетиги Сокулук районунун кээ бир аймактары Новопавловка айыл өкмөтү, Орол айыл өкмөтү Бишкек шаарына өтүп кеткендигине байланыштуу Ленин районуна. Булар эми кайра Ленин районуна арыз жазып кайрылды. Ленин районуна ошол эле жасалма документтин бетине кармап алып арызданып атат демек. Ошондой атат. Жерлериңиздерде эмне бар азыр бүгүнкү күндө? Үй курулганбы? Эмне болгон азыр? Ооба, жерибизде деген үй курулуп, элдер көпчүлүгү кызыл китебин алып азыр жашап атышат. Ошол үйлөрдү түрктүрөбүз деп атышат. Ошо жасалма документке таянып? Жасалма документке таянышып, биздин бир линиябызды менин жерим деп, менин китебимдин негизинде ушул жерлерге отурукташып алган деп, ошол жердеги элдин үйүн түрктүрөбүз деп атышат. Ким алар аты жөнү? Касымова Алия, Сапаралиева Дамира. Ошо экөө. Эң негизгиси уюштуруучулар ушул эки адам, Ооба, Касымова Алия, анын жолдошу да бар жанында, дагы подельниктери бар жанында. Алар келип мени да коркутушкан убагында. Милициялар да келип коркутушкан. Берки түнү менен келип үйлөрдүн баарын түрттүрөбүз деп да коркутуп кетишкен. Милициялар эмнеге коркутат?
Милициялар алардын арыздын негизинде келип атат да. Биз чакырсак, карапайым адамдар чакырсак келбейт. Андай мошенниктер чакырса жетип келишет экен да. Сизде эмне сөз бар? Мен Самтырова Гүлүмкан Исаевна АКСС коомдук фондунун тең төрайымы болом. Бул кишилер бизге мына 2-нчи жылга айланып атат. Арыз менен кайрылышкан группа лиц. Анан кийин жазбаган жерибиз, барбаган жерибиз да калган жок. Бул баягы азыр эми шаарга өттү, Новопавловка айыл өкмөтү ошого байланыштуу азыр Ленин райондук сотунда каралып атат бул иш. Анан кийин бул Сокулук району илгертен бери эле системный коррупция болуп келген. Ошол системный коррупция деп жазып атабыз, көрсөтүп атабыз. Бардык фактылары мынакей колунда турган эң биринчи изначально мынакей китептери бар. Ошонун негизинде кийин кайра повторно эме беришкен мынакей 2 көк китеп негизинде. Экспертизадан, государственный экспертизадан дагы заключение чыгып атат и независимый экспертизадан да заключение чыгып атат. Бул подделка документ деп тигилердин жана Касымова, Сапаралиева, Абдылдаевалардын подделка жасаган. Буга кимдер жардам берген? Буларга РОУДнын сотрудниктери жардам берген, ачык эле, ачык айкын эле жардам берип, мына бул кишиге кол көтөрүүлөр дагы болгон, укол саюулар болгон. Бул боюнча мен МВДга кат жөнөтүп, президентибиздин атына, Совет Безопасностьтун атына кат жөнөтүп, биз 1 жыл мурда даже МВДнын именно следственный отделдин начальнигине кирип, Сапар Аманкуловичке кирип, бул кишилер менен чогуу кирип, чара колдондурганбыз. Бирок азыр именно азыркы убакта ошол жактан кеткен сотрудник, жанакы следовательдер укол сайып допрос кылган. Ал эмне болгон укол экенин биз до сих пор күдөмүк да. Анткени укол сайгандан кийин бул киши булар көргөн да, Тихомирова жанакы буларды допроска алып барып, анан кийин ошол эле өздөрүнүн арасынан дагы бир орус аялга укол сайып, ал киши эсин жоготуп, эмнеге укол сайган? Анткени бул какой-то психотропный бир укол болушу мүмкүн да. Анткени ал эмне каршылык көргөзгөн эмеспи сайып атканда? Эми каршылык көрсөткөнгө деле эмеси дарман келбейт экен. Ал отурган жеринде эле мына жөн эле бул кийимдери турса деле ошол жерге сая берет экен. Мына арыздануучулардын айтканы булар ошол жерде көргөн да. Ошол боюнча мен булардын баарын ичтип алып, областной прокуратурага да барганбыз бул боюнча. Анан эми ошол эле мыйзамды одоно түрдө бузуп, булардын укугун тебелеп, тепсеп, мына кары картаңдарды, мына азыр Тихомирова аппарат менен жашап атат. Ушул эмеге жеткирген мына ушул мошенниктер менен чогуу сотрудник милициялар. Ошол убакта коррумпированный, эмне үчүн коррумпированный, системный коррумпированный эме болуп атат. Анткени прокуратура тарабынан надзор болгон эмес, алар наоборот ошолорду колдоп келген. Ошонун негизинде булар жабыркап атат. Мына ушул күнгө чейин биздин заниматься эткенибизге эле 2 жыл болуп калды. Барбаган жерибиз, жазбаган жерлерибиз калган жок, бирок дагы эле ошол коррупция өзүнүн ролун ойноп атат. Азыр баягы Новопавловка айыл өкмөтү шаарга карап калганына байланыштуу Ленин райондук сотунда азыр каралып атат бул иш. Анан кийин дагы мына жакында Касымова Алия булардын үстүнөн кайра арыз менен кайрылыптыр. Мен ходатайство жазып киргизип койдум сотко, что Алиеванын, Касымованын арызы оставить без рассмотрения, так как они мошенническим путем и подделка кылган, мынакей баары доказано деп туруп, моларды тиркеп, анан президенттин атына, Совет Безопасностьтын атына жөнөттүм. Менде бир түшүнүксүз суроо болуп атат да бул жердечи. Эмне үчүн сиздердин колуңуздарда могу документтер турса, менчик укугун, үлүш укугун аныктаган, а дегенде кызыл китеп берилип атат, андан кийин жашыл китеп берилип атат сиздерге, үлүш укугун аныктаган, аны трансформациядан өткөрүп атасыздар. Ушул документтин негизинде эмне үчүн сиздердин ошол немелерге, жашоочуларга бүгүн эмне үчүн кызыл китеп бербей атат? Менчик укугун аныктаган актыны эмне үчүн колуңуздарга бербей атат ошону? Бул бир линия деп атпайбы, булар айтып атпайбы, ошо бир линияны именно ошол Касымова как бы менчиктеп алган. Кантип?
Бул Жөнүнө келип басып алган аны işte кайда. жөнүнө келип басып алган деп айтып атышат. Анан бирок бул жерден Тихомированын сиңдиси Россияга кетип баратып, балдарын алып кетип баратып, үйүн сатып кеткен Абдулдаева Сагыйпа дегенге. Бул Касымованын энеси болот, апасы болот. Анан кийин ошонун негизинде кадастр менен бирдикте, жанагы РОУДнын сотрудниктери менен бирдикте булар чогуу системный коррупция деп мен бекерден айткан жокмун. Айыл өкмөтү менен бирдикте бардыгы биригип сговор деп коет. Ошол сговордун негизинде булар жанагындай подделный документ жасашып, анан кийин эми азыр баягы элдер отурукташып калганда, потому что өздөрүнүн жери экенин билет эл. Трансформацияга мындай документтер берилип атат. Бирок ошентсе дагы менин жерим деп булар подделка документти колуна көтөрүп алып туруп соттошуп атат да. Жанагы немени сатып кеткен орус аялдын кичинекей документтин негиз кылып кармап алган. Негизинде кармап алгандагы анан кийин ошонун тегерегиндеги жердин баарын менчикке басып алышкан. Коррупционный путем это жасалган да. Это доказано. Бирок бүгүнкү күндө ошол жанагы бир линия калып атат деп атпайсызбы? Бир тилке жер. Ошол тилке жерге сиздерде эмне документ бар? Сиздер ошону кайсы документтин негизинде өзүңүздөр көтөрүп алат элеңиздер? Барбы ошого? Бар ошол. Биринчи линиядагы биздин жашоочулардын китеп албай аткан себеби бул деген Касымова Алия кызыл китеп чыкканга чейин ошол жерде деген менин жерим деп госрегистрден арест болуп турган. Анын биз деген эже коргоп, аны биз да арестке койгонбуз. Аресттен чыгарып эми кызыл китеп чыгаралы десек, тигил госрегистрдегилер бул Касымова Алияны китебин деп чыгарбай аткан. Бул жөн эле деген бар эле жазып алганда Бачаев эле фамилиясын. Жөн эле эч кандай документ жок. Теге жөн эле кол менен жазып койгон. Жөн эле келбедим барын азыр могу эки линия азыр могу. Ушул таласа? Талаш болуп аткан ушул жер, э? Биринчи линия. Биринчи четкиси. Биринчи, муну баары алып атат. Муну именно биринчи линия Касымовна айланып отурат. Элдер жинденип, айттым, токтогула, сабыр кылгыла. Қан төгүп турган кеткен турат. Бул мошенница жөн эле мынтип жазып койгон архитекторго жана следователь менен жөн эле эч кандай достоверный документ жок. Бул кийин келген, бул мурун жасалган мынакей. Правительствого келип суранып жаткан жана разрешение бар. Бул деген 509 контур. Менде 68 гектар. 2008 жылы ушу генплан архитектурасы жасаган. Соклуктун архитектурасы. Генпланга киргизилип, анан бул жерге элдин баары отуруп ташталган. Ушул бир линияны биз деген баардыгыбыз ушул үлүш ээлери биригип, биздики бирөө 20, бирөө 43, бирөө ушундай да. Ошол жерлердин баарын бириктирип туруп анан ушул жерди чыгарып анан эме кылат. Ал болсо бир эле линияны алып атат да. Биздике бири-бирибизге граница жок, анткени китептерибиз кичинекей 3 метрден ошондон ушун үчүн баарын чогултуп, баарыбыз чогулуп бирге кылып анан бөлүп алсак, жеп койду бул бизди бул аял. Өлтүрүп турган уже, инфаркт болуп кеттик уже. Чара көрүнсө болбой калды, элдин баары коркуп, неге азыр уже жагылган турат. Биздин бул сиздерге келип азыр кайрылуу жасап атканыбызга мына ушундай мыйзам одоно түрдө бузулган правоохранительный органдар тарабынан жана прокуратура тарабынан, кадастр тарабынан, айыл өкмөтү тарабынан, айыл өкмөтүнөн баштап областтык администрацияга чейин булар бул боюнча жакшы маалыматтар бар. Бирок эч кимиси бир бул карапайым элге жардам берип коеюн деген бир дагы бул мамлекеттик органдар кыймылдаган жок. Мамлекеттик органдар ар бир өзүнүн функциясын туура так мыйзам чегинде аткарса, бул адамдар бизге келбейт эле. Ошон үчүн мен кайрылуу жасап кетет элем. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, урматтуу Марат Муканович, мына мен сиздердин атыңыздарга бир канча жолу кайрылууларды жөнөтүп, ушул иш боюнча сурандым эле. Бирок эмнегедир мамлекеттик органдар тарабынан тиешелүү чаралар колдонбостон ошол мыйзамды одоно түрдө бузуп, булардын укугун тебелеп, канчалаган адамдардын, карапайым адамдардын укугун тебелеп, тепсеп, инфарктка чейин алып келген сотрудник милициялар, тергөөчүлөр азыр мына областтык управление ички иштер бөлүмүндө
наоборот көтөрүлүп ошол жерлерге иштеп атканын мен көрүп атам. Өзүм ошол жерде көрүп атам. Значит, бул жерде системный коррупция бар деп эсептейм. Ошон үчүн ушуларга бир чара колдонуп, мына карапайым элдерге өзүнүн жерлерин бөлүп берүүгө, өздөрүнүн жерлерин кайрып берүүгө, анан кийин соттук процесстерди контролго алып бериңиздер өзүңүздөр. Анткени кайра эле баягы мошенниктер булардын үстүнөн арызданып эле азыр кайра дагы арыз жазуу менен аракет болуп атышат. Өздөрүнүн бетпактык кылган мошеннический действияларын ошону аягына чейин чыгарганга. Анткени бул мыйзамсыз. Буларды колдоп келет азыр областтык прокуратурада да бар азыр. Буларды колдоп аткан мошенниктерде ички иштер бөлүмүндө дагы ошол сокулуктан кеткен, ушулардын баары махинацияны кылган балдар отурат. Мен фамилияларын айтпай эле коеюн. Анткени фамилияларын мен МВДга анан сиздерге азыр кайрылуу менен жөнөттүм.